Страшно, ужас. Машинанын жарымы жок. Бишкектеги коркунучтуу жол кырсыгы оор жүк ташуучу унаа менен кагышкан жеңил унаанын жарымы жуулунуп кеткен. Кырсык бүгүн саат 14:45 чамасында Бишкекте болгон. Mazda Demio унаасынын 20 жаштагы айдоочусу рулду башкара албай каршы тилкеге чыгып кеткен. Натыйжада батыш тарапты көздөй бара жаткан Volvo жүк ташуучу унаасы менен кагышкан. Жеңил көлүктүн айдоочусу оор жаракаттар менен ооруканага жеткирилген. Бишкекте тез жардам унаасы скутерди сүзүп кеткен. Бишкекте тез жардам унаасы скутерчинин үстүнөн чыккан. Бүгүн Байтик Батыр жана Горький көчөлөрүнүн кесилишинде тез жардам унаасы менен скутер кагышкан жол кырсыгы болду. Бул тууралуу 24 KG агенттигине күбөлөр билдиришти. Алгачкы маалыматтарга караганда тез жардам скутер айдаган адамды сүзүп кеткен. Окуянын чоо жайы жана жабыркаган жаранын абалы азырынча белгисиз. Окуя болгон жерде милиция кызматкерлери иш алып барууда. Тийиштүү кызматтардан расмий комментарий берилген жок. Ош шаарында кампа өрттөнүп жатат. Бүгүн 18-сентябрда Ош шаарындагы Разахов көчөсүндө жайгашкан кампалардын биринен өрт чыкты. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлигинин басма сөз кызматы билдирди. Маалыматка караганда кырсык тууралуу маалымат саат 15:03 түшкөн. Алгач өрттү өчүрүүгө шаардан 2-бөлүм жана штаб жөнөтүлүп, андан соң кошумча күчтөр тартылды. Азыр жалпы 7 бөлүм иш алып барып жатат. Учурда өрттүн келип чыгуу себеби жана келтирилген материалдык зыяндын көлөмү такталууда. Siz prezidentlikке шайлоого жүргөнүңүздө жолуктук. Ошондо менин бир жакын инем айтты эле. Эгерде тарыхта калам десең, чоң имараттарды кургунду. Анан кийин биз да ошого кошулдук эле. Кийин бирок биз сиз президент болгондо абдан сүйүндүк эле. Кубандык эле, эми ишиңиз оңдоп атат. Бирок бизден мынчалык күткөнүк эле. Биз күткөндөн алда канча ашып кетти. Рахмат сизге. Биздин милдетибиз ал. Жашаса болот экен да демек. Рахмат чоң сизге. Мындан да жакшы иштеп беребиз. Элибиз сизден дагы көп нерсени үмүт кылабыз, күтөбүз. Биз муну 30 жыл күттүк эле. Акыры Кудай бизге боор берди. Сизди насип кылды, иштеп атасыз. Рахмат сизге. Дагы иштеп беребиз. Карынын сөзүн капка сал деген жакшы кеп бар. Билесиздер, ошо карылардын кептерин баягы акылын капка салып алып ошолорду колдонуп атабыз. Эсимде келгенде бир аксакал айткан эсимде. Şu tarıkta kalam desen çoң имараттарды кургун республика боюнча, мамлекет боюнча деп. Çoң имараттарды куруп атабыз. Мына Кылым долбоору деген Камбарата бирикип курулуп атат. Темир жол курулуп атат. Мына азыр полный подом кетип атат жумуш. Мына кайнайт. Күнү-түнү демей иштеп атат. 3,5-4 жылдын ичинде бүтөбүз деп турабыз. Аны бүтсөк уже биз Европага, бүтүн менен Кытайдын ортосунда биз транзиттик өлкө болобуз. Бүтөкүлөргө жолубуз ачылат. Рахмат.